Мен Карымшакова Айчүрөк, Жалал Абад областынын Базар Коргон районундагы Бешик-Чон айыл өкмөтүнө караштуу Байымдыз айылынын тургунумун. Үч баланын энесимин. Мен азыркы учурда пенсиядамын. Кесибим боюнча мугалим болгом. Анан айылдарда мөмө жемиштер өтө көп. Сезон мезгилинде бул жемиштер каралбай калат. Андан кийин мен ошол жемиштердин баардыгын кургатып, өзүмдүн үй бүлөм үчүн компот аралашмасын жасадым. Кийинчерээк бул аралашманы элге жайылтууну чечтим. Каттарды даярдаш үчүн биз мынабу овощерезкада кесип алабыз дагы, андан кийин кургатуучу аппаратка салып кургатабыз. Упаковкалаган мезгилде бизде вакуумдук упаковкалоочу аппаратыбыз бар. Ошол аппаратта упаковкалап, андан кийин сатабыз. Кирешеси жөнөкөй сатканга караганда кирешеси көбүрөөк болот, 3 эсе көп болот. Ошондуктан ушул нерсени көздөдүк, ушул нерсени алдыбызга максат коюп, ушул компот аралашмасын кеңири жайылтууну чечтик.